Саламатсыздарбы, урматтуу дыйкандар! Мен өзүм ушу Жийди айылынын тургуну Момунов Саматмын. Сиздерге айтып кете турган бул нерсем, мен 2 жылдан бери Швиц Группанын органикалык удобрениясы менен өз полелеримде себип, жакшы жакшы жетишкендиктерге жетип келип атам. Сиздерге да сунуштайт элем ушул удобрениялерди. Азыркы күндөгү, мен ойлойм, өтө бул күчтүү органикалык дарылар деп турган. Азыркы фасоль быйылкы жылы весь комплекс ушул Швиц Группанын дарыларына колдонулган. Андан аркы көрүп аткан перец деле ушундай. Мисалы үчүн, могу поле орточо өткөн жылы где-то бир около 3 тоннадан алганбыз фасольду. Быйыл деле ойлойм, андан кем болсо жакшы болсо жакшы болот, андан кем болбойт. Мен сиздерге дагы бир айтып кете турган нерсем: Швиц Группанын органикалык удобрениясын колдонуңуздар, жакшы жакшы жетишкендиктерге жетишесиздер, мол мол түшүмгө ээ болосуздар.